Never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no Машина келет, туугандар, мына машиналар келет, мына келиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу канал катталуучулары. Бүгүн 1-ноябрь, туугандар, 2024-жыл. Айдын башталышы менен, буюрса, Өзгөн жергесинде өтө чоң жакшы жаңылык менен бөлүшүп отурабыз, туугандар. Көрүп турасыздар, Өзгөн Лидер автосалону ачылып жатат. Бул кайсы жерде десеңиздер, Ош Бишкек трассасын жакшы билесиздер. Ош Бишкек жибек жолу, бул жагы Жалал Абад тараптан келатканда трасса. Ал эми мына ушул бул жагына келсеңиздер, Өзгөн тараптан келатканда, Прогресс айына келгенде, Дордой базардан, мал базардан бир аз өткөндөн кийин эле оң тарапта мына ушул Өзгөн Лидер авто салону ачылып жатат, туугандар. Мына ушул автосалон боюнча бүгүнкү чыгарылышта силерге толук маалымат беребиз. Өзгөндүктөр колдор иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Андан кийин башка жердеги бир туугандар, момун мусулман бир туугандар, сиздер дагы келип унааңыздарды сатып же унаа алып кетсеңиздер болот. Каналга катталып, катталып, колдор иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу алыстан жакындан бизди көрүп жаткан жалпы мекендештер, бордоштор, бир туугандар. Өзгөчө Өзгөн шаарында, Өзгөн жергесинде өзгөчө автосалон, Лидер автосалон ачылды. Жаңы ачылып отурат, Кудай буйруса. Атына заты жарашкан өзгөндүк Дастан инибиз жакшы ниет менен ачып отурат. Келиңиздер, ошол ачылыш аз эле Дастан инибизден аска зоо болгон атасы «Кийиздин көркү оймодо, кишинин көркү мойлодо» дейт. Талай абабызды чакырабыз. Келиңиз, Талай аба. Дастан мырзанын алтындай болгон апасы Күмүшбай эжебиз, келиңиз. Рахмат. Бүгүн үй бүлөңүздөрдө жакшылык, керемет күн. Жакшы уулду тарбиялап өстүргөнүңүздөргө сиздерге рахмат. Сиздерге бекем ден соолук каалайбыз. Эр шаркак болуп, ушул уул кыз келиндерге дуа тилек берип, төрдүн көркүндө жүрө бериңиздер. Келиңиз, урматтуу Талай аба, ушул жакшы ниет менен, ак эмгеги менен ушул автоунааны ачып отурат. Өз колуңуз менен ушул ачылышты, лентаны өз колуңуздар менен кесип берип койсоңуздар. Ачык деп жарыялайбыз, туугандар. Рахмат. Ачылып, ачылып эле, туугандар, мына машиналар келет, мына келиңиздер. Рахмат, урматтуу көрөрмандар, бизден алыстабай туруңуздар. Өзгөчө кимдир бирөө үчүн кандай туюлушу мүмкүн, бирок Талай абабыздын үй бүлөсүндө өзгөчө бир жакшылык, өзгөчө бир жетиштүүлүк, ар бир кадам ийгилик дейт. Келиңиз, аба, ушул уулуңуз ачкан автосалонго жакшы каалоо тилек. Жалпы Кыргызстан элине, жумурай журтка сизден бир эки ооз сөз сизден болсун, келиңиз. Урматтуу кыргыз элим, бүгүн ушу уулум Дастандын автосалонун ачкан ачылышы болуп атат. Ошого биз эл журт тууган уруктары менен келип ачылышына күбө болуп отурабыз. Кыргыз элим, ушу автосалонго кандай машина болбосун алып келип сатышыңыздарга, кайсы убакыт болсун автосалондун эшиги ачык, дайыма күн түн. Ошону менен бирге эле келип машинаңызды сатыңыздар, алыңыздар, алмаштырыңыздар. Бар жок ушул жерде боло берет, Кудай буюрса. Кудай буюрса, ушул салон бар жок күн түн дебей кыргыз элине ачык. Мунун энеси сиз, апа? Эки уул, эки кыз. Эки уул, эки кыз. Кудай кут кылсын, бар болуңуз. Ошол Дастанбек мырзага 5 күндүк өмүргө себепчи болгон Талай акебиз менен Күмүшай апабыз каалоо тилектерин айтып өтүштү. Бүгүнкү күндө өзгөчө ак эмгек менен жакшы ийгиликке аттанып, ушул кыргыз элиме кызмат кылайын, жакшы күндөрдө бир себепчи болоюн деп атайын бүгүн ушул Лидер Ош авто өзгөн автосалонунун директору десем жаңылышпайм, кудай буюрса, Дастанбек мырзага микрофон узатабыз. Кел, Дастан, кут болсун! Ассалам алейкум, кыргыз элим, кандайсыздар? Ушу биз дагы жакшы ниетте автосалон ачтык, кичине болсо да кыргыз элине кызмат көрсөтөлү деп. Анан көрөбүз, секин секинден баардыгы. Ушул жерде келип берген баардык меймандар, достор, туугандар, рахмат. Ошол дальнейшем көрөбүз эми кандай болот, секин секинден баары. Рахмат. О, уже дальнейший дей баштаптыр, эртең молодежь дей баштайт, жаңы сөздөр туулуп баштайт дегендер. Бүгүн өзгөчө жогоруда айтылгандай, Ордолу Ош шаары, бул жагы Жалал Абад, жети областтан келип, кенен жалпы ушул жерде келип кетсеңиздер болот. Алуу, сатуу, алмашуу, өзгөн Лидер авто салону. Баарыңыздарды күтөбүз, туугандар. Бүгүн өзгөн Лидер авто салону бүгүн төрөлдү, кудай буюрса. 1 жашка чыккан жаш баланы эркелетип, баарыңыздарды ушул жака келишиңиздерди күтөбүз. Рахмат сиздерге, терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, рахмат. Урматтуу коноктор, бир аз бир көңүлүңүздөрдү, назарыңыздарды ыр тарабына бурабыз. Ушул Дастанбек мырзаны ушул кечебизди коногу куттуктап атайын Гүлзина эжебиз келип отурат. Бир алактын чаап коюңуздар. Чоң рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ачылышыңыздар кут болсун! Сиздерге жакшы маанай тартуулар менен келип калдык. Жакшы ырлар жаңырсын анда. Тартуу болсо, бийлеп, көңүлүңүздү көтөрүп, кошулуп. Денсаулыкка пайда экен. Бул кол чапканда адамдын маанайы көтөрүлөт экен. Бирөөнү көрө албай атсаң, кол чапсаң, көзүңө Лидер өзгөн көрүнүп кетет дегендей. Анан бул кол менен көп иш бүтүрсө болот экен да, акалар. Берираак келип албайсыздарбы? Анан мисалы, ана өзгөндөгү эме автосалон баягы эмне дейт, Лидер кандай ачылыптыр десе, кол менен көрсөтөсүздөр да, туурабы? Зор дейсиздер да. Мына бармак жакшылыкка кызмат кылат, мынау опасный, койчу, ошо өзгөн Лидерди дейт дегендей, тоготпогондой кылышат да. Кечиресиздер, мынуну айтпай эле коеюн. Мына сүйүүнүн символу, шакек тагылат экен мына бармакка. Анан мына чыпалакты апалар бир жылда бир эле колдонушат, сүмөлөк илип жешет. Анан мындай жакшылык ачылыштар болсо, варенье, эме, асал илип жешет. Арабтарда бир сөз бар экен: көрө албагандар болушат, ар кандай кемчиликсиз пендебиз да. Өзгөндө Лидер ким ачыптыр деп тоготпогондор болушат, ар кандай адамдар бар. Ошо арабтарда кол менен көрсөткөндө: «Эй, сабырдуу болгула, мындай жакшы көз караш менен тиктегиле» деп, сабырдуу болгула дегенди моундай кылат экен. Жалпы көрөрмандар, сиздер дагы сабыр кылып, өзгөн Лидер автосалонуна баарыңыздарды чакырабыз. Келип, ушул жерден алмаштыруу, сатуу, ар бир алтынчы күн сайын өзгөчө бөлмөсү бар. Ошол бөлмөдө аукцион жүрөт, автоунааларга аукциондор бар. Ар бир алтынчы күнү мен дагы ошол жерде болом, кудду ушул костюм шымым менен ошол аукционду өзүм ойнотуп берем. Сал гаңгырабай, четкий болуп келиңиздер деп күтөбүз. Анан мен дагы бир ырдап беришке аракет кылайын. Баарыбыз төрөлгөнбүз, бөлөнгөнбүз ак бешикке ыңалап дейт. Бул автосалонубуз дагы бүгүн төрөлдү, ошол үчүн сиздер үчүн бир чыгарма аткарып берип коеюн. Келиңиздер, автосалон өзгө. Төрөлгөнмүн, ак бешикке ыңалап, тай тай бастым, раскас бастым, бөлөк көмдүк кубалап. Күндөр өттү, мезгил өттү, бой жетилдим мен дагы. Үйгө бастым, көчө бастым, бойдон жолук кулада. Күндөрүмдү көрөп көрбөй, көбүн бекерге. Акылым өтүп жаткан узун кара боз. Курандын. Болгонмун, соттолгонмун, жашоо өзү камчылайт. Муш бергенсиң, муш жегенсиң, кээде көчө сындырат. Ач болгонсуң, ток болгонсуң, өйдө ылдый болуп, шоктонгонсуң, токтонгонсуң, эми жаша. Автосалонунда биринчи орунга ээ болгон өзгөчө керемет автоунаа, кол чаап коюңуздар. Мына ассалому алейкум, кандайсыз, кандай келдиңиз? Жакшы. Өзгөн Лидер авто салонуна бир эки сөз айта кетиңиз. Эми эмне дейбиз? Биринчиден, ийгилик каалайбыз. Дастан айта, бүгүнкү ачкан ошо Өзгөн Лидер автосалону дайыма элге кызмат кылып жүрө берсин. Жети областка таанымал болобуз жакында, кудай кааласа. Дайыма элдин кызматында болобуз, 24/7 демекчи. Баарыңыздарды ушул жерден күтөбүз. Өзүбүз да кызматта болобуз бул жерде. Не дейбиз? Алмаштырабыз жана сатабыз демекчи. Алып келе бериңиздер машинаңыздарды. Өзүбүз алмаштырып, ыңгайлуу кылып, чөнтөгүңүздөргө жараша таап беребиз автоунааларды. Чоң рахмат. Рахмат. Атыңыз кимдериңиз? Анарбек. Анарбек мырза, сизге да бекем ден соолук каалайбыз. Үй бүлөлүк жакшы күнүңүздөр көп болсун. Бул Өзгөн Лидер автосалонуна сизге сертификат. Майрамыңыз деп коем да, кут болсун. Бул жерде мо печаттарын көрдүңүз, э? Кыргыз Республикасынын Өзгөн району жеке, бул аптекага апарсаңыз дагы өтөт, вулканизацияга апарсаңыз дагы өтөт. Айтор, мына печаты менен, мына кол коюлуп турат. Сертификат, кут болсун. Жолуңуз байсалды болсун. 394 автоунаасы, Аккорд үлгүсүндөгү автоунаа келип отурат. Бул жерде мына Өзгөн Лидер сертификатына ээ болот. Водители, шоферу келип койсоңуз. Атыңыз? Сыргак. Сыргак. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Өзгөн Лидер автосалонуна бир эки сөз сизден болсун, э? Ассаламу алейкум. Дастан досум жакшы баштапсың, ийгилик каалайм. Дагы да мындай көп ийгиликтерге жете бер досум. Куттуктайм. Рахмат. Дастан мырза экөөңүздөр доссуздарбы? Достугуңуздар эки дүйнөлүк болсун. Бир гана дос аркы дүйнөдө бири-бирине соо алыш бериш кыла алат экен да. Ошондуктан бул дүйнөдө бири-бириңиздерге жакшы мамиледе болуп, ак эмгек менен ушул Дастан мырзанын ишине бир аз поддержка кылып, колдоп коштоп, сиз дос болуп туруңуз. Мына сертификат сизге болсун. Бар болуңуз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Келип туруңуз, жалпы дос-жарларды, тууган урукту бул жака айтып деп туруңуздар, туугандар. Өзгөн Лидер автосалону. Рахмат. Биздин салондо эжелерден баштап келип отурушат. Дастанга ким саласыз? Эжеси болгон, бир тууган. Бир тууган эжеси. Келиңиз, каалоо тилек айтат экенсиң да? Урматтуу кыргыз элим, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Дастан, ишиңе ийгилик укам. Мындан ары да чоң-чоң ушундай ачылыштарды кыла бер. Чоң рахмат келгениңиздерге. Дастан, өмүрүң узун болсун укам, мындай жакшылыктарды дагы көбүн көрө бер. Өзгөн Лидерине келип туруңуздар, кыргыз элим, сиздерди күтөбүз. Ой, рахмат. Бар болуңуз. Аганы көрүп ийини өсөт деп Дастан мырзанын бир тууган агасы, атыңыз? Талгат. Талгат аке, келиңиз. Куттуктайбыз. Ассаламу алейкум. Жерге келгендер, коноктор, куш келипсиздер. Ушу Дастан экөөбүз дагы жакшы иш баштап, ушуга көмөктөшүп турабыз. Баарыбыз коноктор, куш келипсиздер. Рахмат келгениңиздерге. Өзгөн Лидерге эмне деп коесуз? Өзгөн Лидерге ушул куш келиңиздер ачылышына. Үкөңүздү көрө албагандай. Тамаша, бар болуңуз, үй бүлөлүк бекемден соң калам. Бала чака барбы? Канча? Эки. Баракасын берсин, бар болуңуз ака. Рахмат. Дастан мырза суранып атат да, окшоп калса кол чаап коесуздар. Азыр туурайын биринчи. Мен эле ойлойм да, ушул ачылышка, мисалы, мына Өзгөн Лидер автосалонуна Роза Отунбаева келип калса, элестетиңиздер. Урматтуу, мен ачык айтайын, Ош Өзгөн Лидер автосалонун мен көптөн күткөм. Мен бул жерге келип калышымдын себеби, Дастандын атасы Таалайды сүйөт болчумун. Кийин эле Күмүш айды тартып кетпедиби. Мен көп келжиребейин, кийинки сөздү Алмазга берейин. Рахмат сиздерге. Алмазбек Атамбаев. Кудай колдойт, мага ишенип койгула. Мага ишенбесеңер, Дастанга ишенип койгула. Автосалонго келип, машина алмаштырып кетиңиздер. Бирок ичпей келгиле, ГАИ тошуп алат. Кудай колдойт, айланайын кыргыз элим. Ушул жерге келиңиздер. Өзгөн жергеси, өзгөчө мен сыйлайм. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Шоке кызылынан ичет, мен агынан ичем. Сокеге берип коеюн. Урматтуу мекендештерим, мен мына бүгүн мен Кудай кут кылсын эле, Өзгөн Лидер автосалону ачылып отурат. Кыргыз элине, кыргыз жигиттерине ийгилик каалайбыз. Ошентип өздөрү эмгек кылып, өздөрү иштеп атат. Кыргыз эли баатыр эл бизе. Анан берки келип айтат, Соке агына ичет дейт. Мен ичпейм. Мен ибадат адаммын. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кийин деген Өзгөн Лидер автосалонуна келбесе, дава чыгыш керек. Азыркыны жөн эле коеюн десең. Кыска нуска сүйлөп кетсе керек эле, азыркы президентибиз болгондо. Саламатсыздарбы? Өзгөн Лидер автосалонуна баарыңыздарды чакырабыз. Ак эмгек кылыңыздар, рахмат деп. Так, мен ачык айтып коеюн. Койгула сиздер. Телефондон көрө колуму сындырып койбосун. Кол сындырыш жерин да, башка жериңи сындырып койсо жаман болот. Ошондуктан Өзгөн Лидер автосалонуна баарыңыздарды чакырабыз. Канат Мадымаев уулуңуздар мен болдум, жеке өзүмдүн атымдан, коңшум Гүлбар эженин атынан дагы баарыңыздарды Өзгөн Лидер автосалонуна келиңиздер, туугандар. Гаңгырап эле өтүп кетип калбай, Өзгөндүн центринде жайгашкан. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү Өзгөн шаарындагы, Өзгөндөгү ачылып аткан автосалон боюнча бүгүнкү чыгарышта жакшы маалымат берген аракет кылдык. Көрүп атасыздар, ачылышы дагы аябай сонун болду. Видеонун аягына чейин көргөндөргө Алла ыраазы болсун. Буюрса, машина алат элем, машинамды алмаштырат элем. Ушундай иш чара боло турган болсо, өзүңүздөргө келип, машинаңыздарды алмаштырып, кааласаңыздар машина алып, издеп жүргөндөр келсеңиздер болот. Андан кийин толук маалыматты дагы Аалам Кабар YouTube каналынан дагы тартылган, кирип көрсөңүздөр болот. Негизинен автосалонго келип, машинаңыздарды тартып, плюс сатып алып кетсеңиздер болот, туугандар. Каналга катталыңыздар, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүнкү иш чара боюнча көрсөтүп маалымат берген аракет кылдык. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.